Бүгүн мына Кемин районунда өтө бир саамалыктуу жаңы жыл астынан көк бөрү оюну боюнча биринчилик өтүп атат. Бул оюнду ушул Көк бөрү федерациясынын жаңы төрагасы Жеңишбек келип, ушул жалпы республикалык мелдешке отборочный өткөрөлү деп сунуш берди. Азыр биздин айыл өкмөттөр, мэриялар тарабынан колдоого алынып, мына бүгүн жалпы Кемин районунда ушул айыл өкмөттөр аралык Кайрадан кетти. көк бөрү оюнун өткөрүп атабыз. Эң башкы ушул жерде мен дагы айтып коеюн. Оюндан кимиси жеңүүчүсү болсо, облустук турга чыгышып, анан оюн Ушул эң Эгер областтан жеңсе, республикага ойнойт. Эгерде республикага да чыгып калса. Жаман сүйүнүп турам да. Кудай буйруса, если Кемин чыгып кала турган болсо, өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды берет экенсиздер. Биз өзүбүз жардамыбызды берип, өзүбүз колдоп барып. Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү ушул иш чарага катышып аткан балбандар, командалар, Кемин районунда көк бөрү боюнча биринчиликти мына айыл өкмөттөр арасында өткөрүп атабыз. Ушул көк бөрү оюнунда райондун биринчилигинде эң күчтүү балбандар жеңсин, калган балбандарга дагы ийгилик каалайбыз. Анан бири бириңер менен ынтымактуу чапкыла, уруш же болбосо бири бириңер менен жанагындай бир пикир келишпестик болбосун.